Келип калып, көз кичине сүйлөшөбүз. Салам алейкум. Наркы басып, наркы басып. Канча жаштасың? 25 кечтим, ака. 25ке, молодец. Каердин палбанысың? Ушул жерден мына, ака, Кара совхоздон мына. Кара совхоздонбу? Молодец. Мына биздин көрүүчүлөр дагы ушу силердей жаш палбандарды сурап калат. Ушу Кара совхоздон Байко деген палбан, ушу палбан болот. Келечектеги чоң палбандардын ордун баса турган бир көрүнүктүү палбандар. Молодец, иним, ушинтип ар дайым ушу жерден таза алып, тээк жип иштетпей, мааракелерде жалың бош кайтпай, ар дайым жалың толуу соорундар менен мааракелерден кайтып жүрө бер. Той кандай болуп атат, иним? Сонун болуп атат, ака, башталышы зор. Молодец, сага окшогон ушу жаш палбандар ушинтип тээктен өздөрү баш тартып, өздөрү тойду таза өткөзөлү десе, иншалла, мындан буяка дагы силерден кийинки жаштар тойду таза өткөзгөнгө аракет кылат. Молодец, иним, ала бер жерден. Рахмат, ака. Молодец. Мына аты өзүбүздүн эле кыргыз жылкы экен. Мына ошентип булак абдан кызуу жүрүп жатат, булак абдан кызуу жүрүп жатат. Мына ошентип булак абдан кызуу жүрүп жатат, булак абдан кызуу жүрүп жатат. Жаш бала бар, абайлагыла. Абайлагыла, абайлагыла, палбандар, абайлагыла, абайлагыла, палбандар, абайлагыла. Машалла, мына ошентип палбандын жалына чыгып кетти, палбандын жалына чыгып кетти. Палбандардын жалына чыгып кетти. Мына ошентип дагы Байко палбан алып келди. Байко палбан Фрунзе совхоздун палбаны Байко палбан алып келди. Я талашпай туруп, Байко палбан алып келди дагы. Акалар менен чыккыча талашпай туруп бизде. Байко палбан алып келди дагы. Я талашпай туруп менен чыккыча. Merhaba. Sual gelsin. Бир каерде? Местоположение эле ыргытсаңыз. Resmi 10 жылымды, по-моему. Булак абдан кызуу жүрүп жатат, палбандар аягы үзүлбөй келип жатат. Бая эме кылып түшпөдүкпү? Е, мындай отургулачы. Кына көрмөй. Отур. Мына отургулачы. Отур. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында, улак жерде, палвандар аракетинде. Алып чыгып, тележкага алып келип ашырып, сорундарыңыздарды алыңыздар. Бүгүнкү мааракеге коюлуучу сорундар: баш бейге эки алтын кор, эки тай жана беш кой, акчалай сыйлыктар. Күн кечтеп баратат, палвандар, бири бириңиздерге жардам берип, сорундарды алып кетиңиздер. Ортодо аракетин көрүп жаткан палвандар Медер палван, Курманбек палван, Санжар палван, Байко палвандар аракетинде. Алгыла, палвандар, алгыла. Машалла, машалла, улак көтөрүлүп жатат, оюн талаасынан көтөрүлдү улак. Машалла, кайсыл палвандын жалына жылмайды экен азыркы кезектеги сорунубуз? Улак оюн талаасынан көтөрүлүп кетти. Менин байкашымча, Байко палван аракетинде. Кара Суунун палваны, ушул айылдын палваны, жаш палван Байко палван аракетинде. Алгыла, палвандар, алгыла, алып келип, тележкага алып келип, маара кылып, соруңарды алып кеткиле, палвандар, сорундар көп. Ой, Санжар палван аракет кылып, Байко палвандын жалынан көрүүгө болот. Байко палван аракетин көрүп жатат, жерден таза көтөрүп, жалына алганга аракетин көрүп жатат. Байко палвандын жанында Санжар палван жардамын берип жатат. Санжар палван ортодо, Курманбек палван, Медер палван, Байко палван, Тынчтык палван, Санжар палвандар аракетинде. Алгыла, палвандар, алгыла, машинага алып келип, сорунуңарды алып кеткиле. Оюн талаасына кошулуп жаткан палвандар, чөнтөктөрүңүздөрдү карап коесуздар, телефондор түшүп калып атат. Эки үч телефон келди, ким жоготкон болсо, келип алып кетиңиздер. Чөнтөктөрүңүздөрдү карап коюңуздар, палвандар. Ошентип улак кайтарадан оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат. Азыркы байгелер, сорундар коюлуп жатат. Улак палвандарынын жалында, бири бирине ашырышып, бири биринен сорундарды алып жатышат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат, абдан кызуу жүрүүдө улак. Бири бирине ашырып, ашыруу жолу менен сорундарды алып жатышат. Жер бир аз оорураак, улак жеңил, бирок жер бир аз оорураак. Бул байкем сигаретти тиштеп алып, ишти кылып атат. Абдан кызуу жүрүп жатат. Мына ошентип Чоң рахмат. Чоң рахмат, Иса палван, билегиңе күч кетпесин. Молодец. Калган палвандарга ийгилик. Калган палвандарга ийгилик. Ассаламу алейкум, Мишака. Салым кут болсун. Ат кимики, Мишаке? Ат Тарел акамдын тораты. Тарел акасынын тораты менен мына бүгүнкү мааракенин дагы бир акчалай сорунун мына Миша деген агабыз таштады. Тарел акасынын тораты менен. Той кандай болуп атат, Мишаке? Той сонун болду. Аамин. Ниетине жетсин, ойлогон ниетине жетип, ушу балдардын урматын, урматын көрсүн, ар дайым жакшылык үстүндө жүрө берсин. Машалла, айтканыңыз келсин. Сиз дагы катыра бериң эми чоң сорундарга аракет кылып. Рахмат, ака. Мен дагы сүйлөп коеюн. А, сүйлөп коелу. Бүгүн Семетей үлкөн булак берип атат. Ниеттерине жетип атат, кудай кааласа. Булактары жакшы өтсүн, а. Палвандар чекеси сыйрылбай, булакты жакшы өткөзүп алайлы, а. Омин, Аллах акбар, айтканыңыз келсин, ака. Мына ошентип, мына Семетей агабыз булак абдан кызуу жүрүп жатат. Семетей агабыздын, мына ошентип, бүгүнкү Семетей агабыздын улагы, улак оюн талаасында палвандардын жалында абдан кызуу жүрүп жатат, абдан кызуу жүрүп жатат. Оюн талаасында улак сорундар айтылып жатат, сорундар айтылып жатат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан жерде, оюн талаасында жерге түштү улак. Палвандар аракетин көрүп жатышат. Улак жерге түштү, тулпарды жерде улак. Палвандар алып чыгып, ашырып, соорундарыңарды алгыла. Улак жерге түштү. Мына ошентип, улак кайтарадан оюн талаасында жерде. Палвандар аракеттерин көрүп жатат. Оюн талаасында жерде. Ой, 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 Байко палван аракетинде. Менин байкашымча, Байко палван же Медер палван, бул формасы окшош экен. Кайсы палвандын жалында? Ой, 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 түшүрүштү. Медер палван аракетинде окшойт экен эле. А, Медер палван экен. Улак кайтарадан оюн талаасына жерге түштү. Улак кайтарадан оюн талаасына жерге түштү. Оюн талаасына күтүүсүздөн легендарлуу аксакалдар палваны Насыр абабыз, Насыр абабыз оюн талаасына кошулду. Насыр абабыз. Мына ошентип, кайтарадан улак оюн талаасында жерде абдан кызуу жүрүп жатат. Улак азыркы чыккан сорун кайсы палвандын соорунуна жылмайды экен? Улактын жерге түшкөнү палвандын иши жүргөнү. Алып чыккыла, палвандар, алып чыккыла, алып чыгып таштап, соорунуңарды алгыла, палвандар. Оюн талаасында Талай палван, Насыр палвандар, Айтулуу Ниязовдор, Баяман палвандар, Бекболсун палвандар, Кылыч палванды көрүүгө болот. Курманбек палван, Медер палвандар аракетинде. Мына ошентип, Талай палван оюн талаасына күтүүсүздөн кошулуп жатат. Талай палван. Ой, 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 Баяман палван, Айтулуу Ниязовдор, Баяман палван Манастын жаңы аты менен, Тайсон менен ортодо аракеттерин көрүп жатат. Талай палван. Күтүүсүздөн Жалпакташтын жаш палваны Аяз палван оюн талаасына кошулду. Аяз палван кошулду оюн талаасына. Машалла, машалла, алып чыгып 2000 сом сорун коюлду. Алып чыгып, сорундарды алыңыздар, палвандар. Бүгүнкү тойго коюлган байгелер: баш байге, эки алтын кур, эки тай, беш кой жана акчалай байгелер бар. Алып чыгып таштап, соорундарды алгыла, палвандар. Мына ошентип, улак кайтарадан оюн талаасында, улак оюн талаасында кайтарадан Талай палван оюн талаасына кошулду. Бекболсун палван. Алып чыгып таштап, 2000 сом соорунду алгыла, палвандар. Ой, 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 кайсы палван аракетин көрүп жатат? Мына ошентип, Аяз палван бирөөнү алдырып жатат оюн талаасынан жерден улакты. Кайсы палванды алдырып жатат экен Аяз палван? Эрнист палван кошулуп калды оюн талаасына. Кара Суунун палваны Эрнист палван, Эрем спорт клубу, Кара Суу. Эрнист палван кошулуп кирди. Илгиз, э? Илгиз палван алып чыкты. Присавайдын палваны мына Илгиз палван. Илгиз палван алып чыкты. Эрнис палбанга ашырып берип, ыкмасын көрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында Эрнис палбанга ашырып берди. Эрем спорт клубу Эрнис палбанга ашырып берди. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Эрнис палбанда улак. Эрем спорт клубу Кара Суунун палбаны Эрнис палбанда. Эрнис палбандын жалында улак. Эрем спорт клубу Эрнис палбандын жалында улак. Машалла, машалла. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында палбандардын жалында Эрнис палбанда кетип бара жатат улак. Мына ошентип кайтарадан абдан кызуу жүрүп жатат улак, бирок Асыл палбандын жалында. Улак Асыл палбандын жалында. Азыркы сорун кайсы палбан алып чыгып таштаганга 5000 сом. Машинага жеткизгенге 5000 сом коюлду, бирок оңой болгон жок Асыл палбанга дагы. Асыл палбан башка палбандын жалына өткөзүп берди. Кайсы палбанга өткөзүп берди Асыл палбан? Мына ошентип кайсы палбан? Медер палбанга берди, Медер палбанга Асыл палбан. Медер палбанга бериптир, Медер палбанга. Ой. Жок, таза чыгып кетип атат. Молокулак деген ат менен. Не деген? Молокулак. Молокулак деген ат менен Медер палбан алып чыкты мына. Жалгыз чыкты. Мына ошентип улак жерде, кайтарадан жерде. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарада оюн талаасында жерде. Палбандар, аракетиңерди көргүлө, палбандар. Кайсы палбандын жалына, чөнтөгүнө, капчыгына буйруп экен. 5000 сомду алыштан оңой болбоду. Мындай жерден алып палбандын палбаны. Аттын аты гана жарайт мындай жерде. Улак жерде кайтара оюн талаасында. Асыл палбандар аракетинде мына ошентип. Асыл палбандар аракетинде. Мына ошентип Асыл палбан аракет кылып атат. Жардамга кайсы палбан жетип барды? Асыл палбандын жанына жардамга. Абдан жакшы көтөрдү жерден Асыл палбан. Мына ошентип азыркы 5000 сорунду Медер палбан алып чыкты. Алып келип таштайсың. Папандын палбаны. Кара Суу району Папан айыл өкмөтүнүн палбаны Медер палбан алып чыкты, машалла. Мына ошентип ашырып берүү ыкмасын көрүп жатат тележкадан. Ашырып берүү ыкмасын көрүп жатат. Мейман бала, мейман бала. Меймандарга ашыртып Молодец бала. Ашыртып берип жатышат. Ашыртып беришти. Улакты алып келген палбан бул жака келди. Улакты алып келген палбан. Жетет буйругу керекти китап койбогула, эй, палбандар. Кимде сен бул? Ким бул? Кыргакта? Керектиге жазда керек. Мына ошентип улак абдан кызуу жерине келди. Улак кайтарадан оюн талаасында. Ой, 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 палбандар, абайлаңыздар. Атакул ажым айткандай пай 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 эле болуп келе атат. Мына ошентип мына көк ат жанында тазачы Байко палбан алды, Байко палбан. Ой, ой, ой. Ой, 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 палбандар. Наракка салыңыздар, наракка. Наракка салыңыздар, наракка. Наракка салыңыздар, палбандар, наракка. Мына ошентип улак оюн талаасына жерге түштү палбандардын жалынан. Улак жерде, улак жерде, палбандар аракетинде. Улактын жерге түшкөнү палбандын иши жүргөнү, алып чыгып сорунга таштап, сорун алгыла, палбандар. Машалла, машалла. Абдан кызуу жүрүп жатат. Улакты алганга аракетин көрүп жаткан Байко палбан, Медер палбан, Санжар палбан. Палбандар аракетинде, Томпо палбан аракетинде ортодо. Томпо палбан Өзгөндүн палбаны. Бабаш палбан Ош шаарынын палбаны, Бабаш палбан дагы ортодо аракетинде. Мына ошентип бүгүнкү тойдун мааракесин 2000 сом салымга мына Илгиз палбан, Пересовайдын палбаны, өзүнүн япончиги менен таштап алды. Илгиз палбан, салымың кут болсун. Той кандай болуп атат, иним? Той сонун экен. Машалла. Жеңил экен. Кандай чыгып калды? Кандай алып чыктың? Өтө оор болду топ. Жардам менен болду. Машалла. Билегиңен күчүң кетпесин. Дагы чоң соорундарды ал, иним. Ассаламу алейкум, Насырова. Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Амансызбы? Мына, урматтуу биздин көрүүчүлөр, Айтулуу Чагылган деген аттын биринчи саяпкери ушу биздин Насырабабыз болот. Чагылгандын түп тегин кандай болгон Чагылган? Ушу Насыр абабызга кайрылып, Насыр абабыздан линиясын сурай бересиздер. Насыр аба, амансызбы? Ден соолуктар, бала чака жакшысызбы? Улактарда көп издеп коем, Насыр абам каякта жүрөт, дагы бир жылга каарып кеттиби, көрүнбөй калды деп. Жакшы. Той кандай болуп атат, улак, Насыр аба? Өтө жакшы да, мен мына башталышы болуп атат, эми аягына чейин жакшы болсун да. Жакшы. Жакшы ниеттери ушу кабыл болсун. Жакшы. Биз эми шаарга келип, улакка аралашкандан бери ушу сизди карап, аксакалдатып, сиздин артыңыздан көп палбандар чыкты, карап жүрөбүз, Насыр аба. Артыңыздан дагы өзүңүздөй жакшы, билеги күчтүү, улакты ызы кылбай, эл менен келишип чапкан палбандардын көбүн чыгарыңыз. Жакшы кыргыз жылкыларын чыгарыңыз. Сизде дагы жакшы жылкылар чыгат колуңуздан. Ушу Чагылган негизи сизден кеткен деп калышат, а? Ооба, Чагылган ушу кол бала, ушу кулунунан. Машалла. Машалла. Айтулуу Бар, линиялары бар азыр. Айтулуу Чагылгандын кол бала хозяин, саяпкери ушул киши болот, Насыр аба. Алла ыраазы болсун, Насыр аба. Карыбаңыз, 18 жашар баладай болуп чаап жүрө бериңиз дагы, улак. Машалла, оорубаңыз. Мына ошентип бүгүнкү улактын дагы бир сорунун Нүсү палбан алып келе атат. Нүсү палбан, Нүсү палбан Кара Суунун Маданияттан Нүсү палбан аракетинде. Нүсү палбан аракетин көрүп жатат. Нүсү палбан аракетинде. Нүсү палбан аракетинде, Нүсү палбан тележкага алып келип, азыркы кезектеги сорунун алганга аракетин көрүп жатат Нүсү палбан. Нүсү палбан аракетин көрүп жатат. Тележкага алып келиңиз палбаны, палбан тележкага алып келип, сорун алабыз. Нүсү палбан мына тележкага алып келип, сорунун алганы аракетин көрүп жатат Нүсү палбан. Нүсү палбан. Мына ошентип бүгүнкү мааракенин кезектеги соорунун Кара Суунун Кара совхозу палбаны, жаш палбан Байко палбан алып келди. Байко палбан алып келди. Байко палбан. Байко палбан алып келди. Байко палбан. Талашпай тургула, талашпагыла, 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 Мавлид палбан жакта. Молодец. Байко палбан. Улак абдан кызуу жүрүп кетти. Ой, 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 улак кайтарада оюн талаасында, улак кайтарада оюн талаасында жерде. Ай, ушул палбан алып чыгып берген. Кайтарадан улак көтөрүлдү. Улак кайтарадан көтөрүлдү. Бекиш палбан аракетинде. Бекиш палбан аракетинде, Бекиш палбан. Бекиш палбан аракетинде. Бекиш палбан аракетинде. Бекиш палбан алып чыкты. Машалла, машалла. Мына ошентип Бекиш палбан алып чыкты. Мына ошентип бүгүнкү кезектеги маараны Кара-Суунун жаш палбаны Байко палбан Япончик деген ат менен салды. Эй, Дакан деген ат менен салды. Присавайдын аты беле? 30 адырдан Жаныбек аканын аты менен Дакан деген ат менен салыптыр. Байко палбан, билеңен күчүң кетпесин, иним. Той кандай болуп атат? Зор болду, ака. Тойду өзүң баштап бердиң эле, тээк бээкте ыргыткылан ары деп. Сенин эле кулагың болот окшойт. Сонун болуп атат улак. Машалла, билеңен күчүң кетпесин, иним. Катыра бер. Мына азыркы кезекте сорун Дакан деген ат менен Байко палбан салды. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, кайтарадан улак оюн талаасында Бабаш палбандын жалында жүрөт. Улак Бабаш палбандын жалында. Бабаш Ош шаарынын палбаны. Бабаш палбан. Бабаш палбандын жалында, машалла, машалла. Мына ошентип Бабаш палбандын жанында коштоп Курманбек палбан жана Аваз палбандар жанында аракетте. Курманбек, Аваз палбандар Бабаш палбандын жанында аракетинде. Машалла, машалла. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Ошентип, мына ошентип. Улак кайтарадан эле оюн талаасында Бек болсун палбан Бабаш палбандын жанында бара жатат. Мына ошентип улак кайтарадан абдан кызуу жүрүп жатат. Улак оюн талаасында тележкага келди. Азыркы маары, азыркы сорунду кайсы палбан алып келди? Машалла. Мына уул палбан алып келди. Абдан катуу мээнет менен келди. Санжар палбан салып жатат. Санжар палбан. Санжар палбан. Ой, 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 жерге түшүрүп алды Санжар палбан. Санжар палбан жерге түшүрүп алды. Улак кайтарадан оюн талаасында жерде. Улак кайтарадан оюн талаасында жерде. Палбандар алып чыгып, аракетиңерди көрүп, сорунга таштаңыздар, палбандар. Мына ошентип абдан кызуу жүрүп жатат. Ой, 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 дагы бир сыйра кайталап коелу, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөрү. Россия Федерациясында жүргөн мекендештер, бүгүнкү Кара-Сууда болуп жаткан улак 2023 жыл 24 декабрда болуп жаткан улактын байгелери 2 алтын кур, 2 тай, 5 кой, акчалай сыйлыктар жана үй тиричилигине керектелүүчү буюмдар коюлган. Палбандар, аракетиңиздерди көрүңүздөр, күн кечтеп баратат. Сорундар калып кетпесин, сорундар калып кетпесин, палбандар, аракетиңиздерди көрүңүздөр. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Мына ошентип оюн талаасында ортодо аракетин көргөн палбандар Медер палбан, Аяз палбандар аракеттерин көрүп жатат. Айтулуу Ниязовдор, Баяман палбан, Курманбек палбан, Ирнис палбандар аракеттерин көрүп жатат. Мына ошентип Санжар палбан бар. Асыл палбандар аракеттерин көрүп жатат. Машалла, машалла, алып чыгып сорунга таштап сорун алыңыздар, палбандар. Байко палбан, Кара-Суунун эң жаш палбандарынын бири. Байко палбан абдан жакшы бүгүнкү улакта абдан жакшы мээнет кылып, абдан жакшы алып чыгып жатат улактарды. Байко палбан абдан жакшы алып чыгып жатат. Алгыла, палбандар, алгыла. Алгыла, палбандар, алгыла. Талай палбан өзгөндүн палбаны талай палбан кошулуп калды. Аракетиңерди көргүлө, палбандар, аракетиңерди көргүлө. Абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында жерде. Палбандар аракетинде. Аракетинде палбандар. Мына ошентип легендарный бир аксакал палбандар да кошулуп атат. Палбандардын катарын толуктап. Мына ошентип бүгүнкү кезектеги соорунду Ош шаарынын палбаны Бабаш палбан Медер агасынын аты менен, Грейдер деген аты менен, Медер агасы. Палван. Грейдер деген агасы менен. Грейдер деген. Мына ошентип бир Палван. Молодец. Сорунга Билегиң күч таштап алды. кетпесин, калган палвандарга ийгилик, амат. Палвандар, чапкыла, алгыла. Алып келебиз, тележкеге таштайбыз. Сорундардан алабыз. Ассаламу алейкум, палван. Биздин байкашыбызча, топтон таза чыгып, тележкеге алып келип, сорунга таштадың. Ат кимики, Бабаш? Медер экен, Мазда. Кличка? Грейдер. Машалла, мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына ошентип Ош шаарынын Бабаш палбан мына ошентип бүгүнкү мааракеге бир салым кылды. Мына Медер агасынын Грейдер деген аты менен бир салым салды. Той кандай болду, Бабаш? Машалла. Дагы чоң алтын курду алып кет, алтын кур. Мына ошентип кайтарадан улак жерде оюн талаасында палбандар аракетин көрүп жатат. Азыркы сорун кайсы палбандын билегине, кайсы палбандын жалына буюрду экен? Палбандар аракетинде, улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан жерде оюн талаасында, ортодо палбандар аракеттерин көрүп жатат. Легендарлуу аксакал палбандар күтүүсүздөн Насир аба кирип келе жатат. Насир аба, талай палбан кошулду, талай палбан, Бекболсун палбандар кошулуп жатат. Бекболсун палбандар кошулуп жатат. Мына ошентип кулак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак жерде, улак абдан кызуу жүрүп жатат. Зарип палбан аракеттеринде. Машалла, машалла. Баяман алдыңда турат. Баяман алдыңда турат, Баяман. Баяман алдыңда турат. Нияз Баяман аракетинде. Мына ошентип улак кайтара көтөрүлдү. Медер палбан аракетинде, Аяз палбан аракетинде. Медер палбан, Аяз палбандар аракетинде. Медер палбан, Медер палбандын жалында экен улак, Медер палбандын. Ой, Медер палбандын. Медер палбандын жалында экен. Ой, ой, ой. Медер палбандын жалында экен улак. Абдан кызуу жүрүп жатат. Медер палбандын жалында экен. Медер палбандын жалында. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, улак абдан кызуу жерине келип жетип атат. Барган сайын чоң сорундар коюлуп, кой сорун, тай коштогон алтын курга жакындап бара жатат. Мына ошентип улак коюн талаасында, аттардын жалында, улак палбандардын жалында. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында. Жалпак таштын палбаны, Өзгөн район Аяз палбандын жалында, улак Аяз палбандын. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак оюн талаасында, Аяз палбандын жалында. Жаш палбандардын бири Аяз палбан, Өзгөн району, Жалпак Таш айыл өкмөтү. Аяз палбан ашырып берүү ыкмасын кылып жатат. Ашырып берүү ыкмасын кылып жатат. Мына ошентип улак оюн талаасында, Аяз палбандын жалында. Улакты ашырып берди. Кайсы палбандын жалында экен? Ой, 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 улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Мына ошентип улак оюн талаасында. Убакыт жылган сайын чоң сорундар коюлуу алдында турат. Кой сорундар, тай коштогон сорундар, баш байге эки алтын кур коюлат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Мына ошентип оюн талаасында. Палбандар бири бирине ашырып берүү ыкмасын кылып жатат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Мына ушентип улак оюн талаасында айтулуу Ниязовдордо Баяман палбандын жалында улак. Баяман палбан, айтулуу Ниязовдор Баяман палбандын жалында экен улак. Баяман палбандын жалында айтулуу Ниязовдор Баяман палбандын жалында улак. Машалла, машалла. Ассаламу алейкум, Медер палбан. Машалла, азыр жакшы чыктың. До конца тартып турдум. Артыңан не эле, ону тээке троско байлап алган жеринен болбой сүйрөп кеттиң окшойт. Ат кимики, досум? Мамаш. Мамаш аканын аты менен мына бүгүнкү тойдо Медер палбан, легендарлуу Медер палбан мына ошентип бир салымга салып, той кандай болуп атат, Медер? Жакшы. Жакшы, жакшы ап чыктың, жакшы тартып. Артыңда душмандарың болсо тартып койдум, эми кийин эсептешип аласың. Тээке салган жеринен болбой алып кеттиң. Молодец, билеген күчүң кетпесин. Машалла. Мына ошентип ушул экен, өзүбүздүн эле кыргыз жылкы жакшы алып чыкты Медер палбан, Кара Суунун палбаны. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында Илгиз деген палбандын жалында, Илгиз деген палбандын жалында. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Ой-ой-ой, кайтарадан эле айтулуу Ниязовдор Баяман палбан ашыруу ыкмасы менен алып алды улакты. Жаңы ат, бул жаңы ат Манас Ниязовдун Тайсон деген аты менен алып чыкты. Манас Ниязовдун Тайсон деген аты, бул кечеги жаңы алынган аты. Мына ошентип улакты аксакалдар аксакалдатып ашырып атышат. Айтулуу Төлөн агабызга ашырып берди. Машалла, машалла, мына, мына, мына. Минген аты Айтулуу Чагылгандын бир тууган иниси экен. Минген аты Айтулуу Чагылгандын бир тууган иниси. Төлөн агабыздын жалында улак. Төлөн агабыздын жалында улак. Төлөн агабыз дагы бир шерин жазып жашарайын деп аябай катуу чапты Төлөн агабыз. Allah Allah Allah. Мына ошентип легендарлуу айтулуу аксакалдар палбаны Насыр абабыз да. Улак Насыр абабыздын жалында улак. Насыр абабыздын жалында улак ошентип улак кайтарадан оюн талаасында Насыр абабыз аракетин көрүп жатат. Насыр абабыздын жалында. Улак Насыр абабыздын жалында. Насыр абабыз ашырып берүү ыкмасын көрүп жатат. Машалла, машалла. Мына ошентип улак кайтарадан оюн талаасында көрүүчүлөр, улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Ой-ой-ой, палбандар абайлаңыздар, абайлаңыздар. Айтулуу Өзгөндүн палбаны Таалай палбандын жалында экен улак. Таалай палбандын жалында экен улак. Таалай палбан ашырып берүү ыкмасын көрүп жатат. Ашырып берди. Машалла, машалла. Палбандар абайлаңыздар, аттар мүдүрүлбөсүн, чекеңиздер сыйрылбасын. Жодар палбан, айтулуу Жодар палбан. Жалпак таштын палбаны Жодар палбандар жүрөт. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында. Ассаламу алейкум, Нурсултан палбан. Булак кандай болуп атат? Өтө зор. Машалла. Бул Алайдын палбаны, бул жаш палбандардын бириси. Мына минген аты Анкара деген Польшанын жылкысы экен, бирок жаш жылкы экен, а, палбан. Жашы канча? Жазга бышты. Машалла, машалла. Жазга бышты экен. Анкара деген мына көрдүңүздөр, байкасаңыздар. Дуа тилек, комментарий жазып дуа кылып коесуздар. Билегиңен күчүң кетпесин, палбан. Сорундарды алып жүрөр. Азыр аябай жакшы таштадың, тартканга жетишпей калдың да. Ой, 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 мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улактын чоң сорундары коюлуп баштады. Кайсы палбандын жалында экен? Машалла, абайлаңыздар, абайлаңыздар. Тележкага алып барып сорун алыңыздар, палбандар. Чоң сорундар, кой коштогон сорундар коюлуп баштады. Улак оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат. Машалла, машалла. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак оюн талаасында тележкага алып чыгып, соорундарды айтып баштайбыз деп атат, чоң соорундарды. Бирок эмнегедир палбандар укпай атышат. Эмнегедир палбандар укпай башташты. Тележкага алып келип чоң соорундарды баштайлы. Кой коштогон, тай коштогон соорундарды баштайлы дешсе, палбандар негедир укпай жатышат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат, абдан кызуу жүрүп жатат улак. Ошентип бүгүнкү той берип жаткан себепкери Семетей агабыз. Ассаламу алейкум, Семетей ага. Улак кандай өтүп атат? Маанайлар кандай? Жакшы, жакшы өтүп атат. Көңүлүңүздөгүдөй эле болуп атабы улак? Же сиз күткөндөн дагы жакшы болуп кеттиби? Мен байкашымча, сиз күткөндөн дагы көп конок келип кетти окшойт поляга. Палбандарга каалоо тилектер кандай? Тилектер ушу билегинен күч кетпесин. Ар дайым аты өтүрүлбөсүн, а. Машалла. Мына досум дагы бир. Машалла, мына Семетей агабыздын жакын досу экен. Кандай болуп атат улак, ака? Сонун болуп атат. Биз ойлогондон да жакшы болуп атат буюрса. Меймандар көп, палбандар көп, бүт палбандар келишти. Алыс жактан дагы, жакын жактан дагы. Ошо меймандарга ыраазыбыз. Досум улагы жакшы өткөрөлү эсен аман. Машалла. Буюрса дагы жакшылык иштер көп боло берсин. Не тилесе, тилеген максатына жетсин. Амин, амин. Айтканыңыз келсин. Сизден да Аллахым ыраазы болсун. Сиздер да будан жакшы тойлорду өткөзө бериңиздер, иншалла. Мына ошентип улак кайтарадан оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат улак. Ассаламу алейкум, Баяман палбан. Мына ошентип биздин көрүүчүлөр, мына биздин бүгүнкү дагы бир салымыбызды Айтулуу Ниязовдор, Баяман палбан. Кечээ күнү Жалал-Абадда болгон, Нокенде болгон улакта Манас палбан алган Тайсон деген ат менен бүгүн бир өзү бир алып чыгып, бир маара кылды. Той кандай болуп атат, палбан? Жакшы болуп атат. Жакшы болуп. Аттарга дагы жакшы, палбандарга дагы жакшы болуп атат. Жакшы. Ушу күтүүсүздөн эле оюн талаасына кошулуп бир улакты алып чыга калдыңыз. Кечирээк көрүп калдым, бирок кечирээк болсо да кичине тартып калдык. Билегиңизден күчүңүз кетпесин. Бүгүнкү алтын курду алып кеткенге аракет кылыңыз жаңы ат менен. Мына минген аты Тайсон деген ат. Кечээ Сузак Нокенде алынган Тайсон ушул ат менен алып чыкты. Айтулуу Ниязовдор, Баяман палбан. Мына ошентип оюн талаасында улак кайтарадан оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат. Абдан кызуу жүрүп жатат оюн. Элдер аябай көп чоң соорундарын айтып жатса дагы палбандар ынабай атышат. Кой коштогон, тай коштогон алтын кур, акчалай соорундар бар. Улак кайтарадан оюн талаасында улак. Улак оюн талаасында. Улак оюн талаасында. Абдан кызуу жүрүп жатат улак. Кайсы палвандын жалында экен улак? Улак оюн талаасынын ылдыйкы бөлүгүнө кетти. Ой, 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 мына ошентип улак оюн талаасынын ылдый жак бөлүгүндө улак көтөрүлдү. Кайсы палвандын жалында экен? Азыркы сорун кайсы палвандын капчыгына жылмайды экен? Кайсы палвандын жалына жылмайды экен? Палвандар аракетин көрүп жатат. Ортодо Курманбек палван, Асыл палван, Жоодар палван, Аяз палвандар аракетинде. Байко палвандар аракетинде, Аскат палвандар, Курманбек палвандар аракетинде. Абдан кызуу жүрүп жатат. Абдан кызуу жүрүп жатат. Курманбек палвандын аты айтылып жатат. Курманбек палвандын жалында улак. Таталакай болуп кетти. Байко палван. Ой, ой, ой. Зайыр палван аракетинде, Аскат палвандар. Зайыр палван. Ойчу палвандын жалында экен. Ой, ой, ой. Абайлагыла, абайлагыла, палвандар, абайлагыла, ат чыгылды. Абайлагыла, абайлагыла, палвандар, ат чыгылды. Адам бар, ey, абайлагыла. Абайлагыла, палвандар, абайлагыла. Курманбек палван, Аяз палвандар, Байко палвандар аракетинде. Асыл палвандар аракетинде азыркы сорун, чоң сорундар коюлуу алдында турат. Машинанын үстүнө чыгарып, чоң сорундар коюлуу алдында турат. Жоодар палван кошулду. Тынчтык палван, Бакы палвандар, Аяз палвандар. Деэле аты чыккан баардык палвандар ортодо улак менен аракетте. Асыл палван ортодо. Байко палванды көрүүгө болот. Байко палван, Медер палвандар аракетинде, Медер палвандар аракетинде. Медер палвандар аракетинде. Машалла, машалла. Ой, ой, ой. Абдан кызуу жүрүп кетти ошентип. Биздин атыбыз бир аз слабыйраак болгондуктан аттардын жанына баргандан бир аз ыңгайсыз болуп атабыз. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Абдан кызуу жүрүп жатат. Мына урматтуу Кангелди палван кошулду. Оюн Кангелди палван. Кангелди палван, Бабамурат, Бабаш палвандар, Аяз палвандар, аттар жыгылды. Абайлагыла, палвандар, абайлагыла. Талай палван кошулду оюн талаасына. Абайлагыла, палвандар. Медер палвандар аракетинде. Талай палвандар. Фуркаттын талай палваны, Өзгөндүн талай палваны, Байко палван, Медер палван, Нурсултан палван, Курманбек палван, Аяз палван, Жоодар палван, Томпа палвандар, палвандардын баардыгы аракетинде. Мүсү палван. Тынчтык палвандар, ой, ой, ой. Палван үсү! Үсү карма! Ай, Карма! Карман эше! Мүсү палван. Үсүгө карма! Мүсү палван жанында. Мүсү палвандын жанында. Чакан менен Курустан палван аракетинде, чагылган менен Айпул, чагылган менен Курустан агабыз аракетинде, Курустан агабыз, Бабамурат палван аракетинде, Бабамурат палван аракетинде. Ой, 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 абайлаңыздар, палвандар, абайлаңыздар. Адам бар, ой, ой, токтоңуздар. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында Айтулуу Ниязовдор, Баяман палван ортого кошулду. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Тынчтык палван, жаш палвандардын бири, Эрнис палван, Көтөрүлдү, көтөрүлдү улак. Машалла, машалла. Кайсы палвандын жалына буюрду экен? Азыркы сорун кайсы палвандын жалына буюрду экен? Көтөрүлдү улак. Мына ошентип улак көтөрүлдү. Мына ошентип улак көтөрүлдү. Жодар палван Айтулуу. Жалпак таштын палваны Жодар палвандын жалында окшойт улак. А, жок, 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 жок. Адашыптыр, башка палвандардын жалында экен. А, так, ассаламу алейкум, Ильяска. Азыр тартып турдум. Өтө чоң топ болуп кетти. Ошол жерден салып чыктыңыз. Азыркы сорунуңуз кут болсун. Ат кимдики, ака? Ат ошо өзүнүн Сабайдан Заир деген экен мына. Заир деген агасынын аты менен мына Ильяс палван ыраса кайнаган топтон салып чыкты. Билеңен күчүң кетпесин, палван. До конца тартып турдум. Жакшы алып чыктың. Мына өзүбүздүн жаш палвандар дүнүйөнү дүңгүрөтүп, Кыргызстандын тилегин көтөрүп жүрө бергиле, палвандар. Молодец. Той кандай болду? Той аябай сонун. А, машалла. Азыр чоң сорундар коюлдубу? Жок, коюлду элек. Коюлду элекпи дагы деле? А, машалла, машалла. Рахмат, а, Ильяс палван, билеген күчүң кетпесин. Молодец. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улакты алышты, улак абдан кызуу жүрүп жатат мына ошентип. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Талашпагыла деп улакты. Палвандар, улакчылар. Тезге үстүнө тарт улакты. Абдан кызуу жүрүп жатат улак мына ошентип. Улак абдан кызуу жүрүүдө. Улак тарта алыңыздар. Тынчтык палвандар аракетинде, ортодо тынчтык палвандар. Улакты байкап коюңуздар. Тынчтык болгон. Бара тынчтык болгон. Мына ошентип улак жерден көтөрүлүп кетти, тынчтык палван алып чыкты. Тынчтык палван тележкага алып келди. Тынчтык палван, Лаглаңдын палваны, жаш палвандардын бири. Лаглаңдын тынчтык палваны. Мына ошентип элдин алдына таштап беребиз деп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, Россия Федерациясында жүргөн мекендештер, мына ушентип биз күткөн алтын кур коюлду, алтын кур, алтын кур коюлду, мына ошентип биз күткөн алтын курга палвандар аракетинде. Ой, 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 улак көтөрүлүп кетти окшойт, алтын курга палвандар аракетинде. Алтын курга палвандар аракетинде. Кайсы палвандар? Нияз Баяман палван, Кашкар палван, Эрнист палван, Байко палван, Бедер палван, Жодар палван, Марат палван, Аяз палван, Таалай палван, Млаши, Таалай, Фурхат жаш палван. Бардык палвандар аракетинде алтын кур коюлду. Мына ошентип кезектеги алтын кур сорунуна келип жетти. Алтын кур коюлду. Палвандар аракетинде, палвандар аракетинде. Салам алейкум, Түшүк палван. Мына ошентип бүгүнкү мааракенин биринчи кой салымын мына ошентип Лаглаңдын палваны Тынчтык палван алып чыгып салып алды. Тынчтык, ат кимики? Алмаз деген навасын көк аты менен мына Тынчтык палван бир койго салым салып алды. Тынчтык палван, той кандай болуп атат, иним? Молодец, молодец. Күнүңүз болсун. Сизге да рахмат, ака, чоң. Ар убакта тартып, элдин кызматы менен атасыз, ака. Үй бүлөңүз менен тынч болуңуз. Молодец, амин, амин. Өмүрүңүз узун болсун, ака. Билегем күчүң кетпесин, иним. Азыр эми алтын курду ал, алтын курду алып чыгып, минем атып чыгып. Мына ошентип алтын курга дагы көтөрүлдү окшойт. Алтын курга дагы көтөрүлдү окшойт мына ошентип. Машалла, Нүсү палван аракетинде. Айда, Нүсү! Нүсү палван аракетинде, Нүсү палван алтын курга. Нүсү палван салып алды алтын курга мына ошентип. Бүгүнкү тойдун көркүн ачкан баш байге алтын курга. Нүсү палван салды. Машалла, машалла. Мына ошентип улак кайтарадан оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат. Палвандар аракетинде, урматтуу мекендештер. Палвандар аракетинде бир коюлган куру кетти. Экинчи куру коюлуп жатат окшойт. Кайсы палвандын жалында? Ой, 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 бул жаш палвандар экен. Айтулуу Ниязов жетелеп кетип атат, Баяман Ниязов. Кайсы палвандын жалында бара жатат экен? Бактыбек балуан, кара сууга. Сары кулактан. Ауыз Жапай деген аты менен ташаптыр, кара сулук палбан. Ауыз экенсин Жапай деген ал. Улак, улак, телешке дагы? Эмне сорун болуп турат, э? Э, палван. Палван, палван, бери келип койкам. Ассаламу алейкум, палван. Салымың кут болсун, тай сорун. Жалың бош кетпей, тизгиниң бош кетпей, тай жетелеп кетейин деп келипсиң. Ат кимики, иним? Аваз саяпкердин мына Жапайы деген аты менен мына бир тайга салым салды. Карасың каердесиң? Тойчу деген аты. Тойчудан. Атың ким эле, иним? Бактыбек. Ким? Бактыбек, Бактыбек. Бактыбек деген палван мына бир тайга салды. Аваз саяпкердин Жапайы деген аты менен мына өзүбүздүн эле чисто карабайыр жылкылар жарап атат мына. Аваз саяпкердин Жапайы деген аты менен бир салымга салып алды. Ассаламу алейкум, Аваз палван. Машалла, сиздин да короңуздан жакшы аттар чыгат. Жапайы деген атты сиз таптапсыз, саяпкер сиз экенсиз. Bundan дагы жакшы, bundan дагы күчтүү аттар чыгара бериңиз. Той кандай болуп атат? Жакшы. Bundan дагы күчтүү аттарды чыгарыңыз короңуздан. Жакшы жылкылар үзүлбөсүн. Тай насип кылсын, дагы жакшы аттар чыгарыңыз. Ой, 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 мына ошентип биз кичине перерывке чыгып койдук эле. Тай сооруну биринчи тай коюлуп кетиптир. Улак көтөрүлдү бирок. Кайсы палвандын жалына, кайсы палвандын жалына буйурду экен, тай жетелеп кетет. Кайсы палван болсо дагы алып келип тайды жетелеп кетет. Улак оюн талаасында, оюн талаасынын өдөнкү бөлүгүндө улак. Мына ошентип абдан кызуу жүрүп жатат улак. Улак кайтарада оюн талаасында абдан кызып жатат улак. Мына ошентип улак кызуу жүрүп жатат. Ой, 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 кайсы палван? Менин байкашымча кайсы палвандын жалында келе жатат? Бекболсун палван, Бекболсун палвандын жалында жаш палвандардын бири бул дагы. Мына ошентип Бекболсун палвандын жалында. Бекболсун палван мына. Ассаламу алейкум, Бекболсун, кандай иним? Мен байкашымча мына кайсы ат? Өзүмдүн атым, ака. А, өзүңдүн атың менен таштадыңбы? Машалла, мына бүгүнкү мааракенин тай сорунун жаш өсүп келаткан палвандардын бири Бекболсун палван таштап алды. Кандай чыгарып алдың, Бекболсун? Жерден бирок көтөргөн, тартатам. А, машалла, молодец иним. Каерден элең, Бекболсун? Каратайдан. Каратайдан мына Бекболсун деген жаш инибиз Кара Суу району Каратай айыл өкмөтү өзүнүн минген аты менен эле мына өзүбүздүн кичине карабайыр жылкылар ушундай чоң жыйынга жарап атат. Той кандай болуп атат, иним? Таза. Машалла. Кон болот. Тайды жетелеп кетем зыңкыйтып. Сорунду жууганда чакырып кой бизди унутпай, э? Молодец иним. Мына ошентип биз жеткичеңди Оюн талаасынан Байко палбан алтын курга алып келди. Байко палбан алтын курга алып келди, Байко палбан. Байконуку асыл эсепти. Байконуку эсеп. Байко палбан. Yok, yok. Байко жерден алыпты. Эсеп. Машалла, мына ошентип улак кайтарадан оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат. Палбандардын жалында, улак палбандардын жалында. Азыркы сооруну коюлду, эмне соорун экени белгисиз палбандарга дагы улак абдан кызуу жүрүп жатат. Абдан кызуу жүрүп жатат улак. Мына ошентип абдан кызуу жүрүп жатат улак кайтарадан оюн талаасында. Байко палбан издеп жүрсөк. Мана, машалла, алып, жерден алып тележкага таштаганга 5000 сом. Улак кайтарада жер. Жерден алып келешке ташаганга 5000 сом. Палбандар Жерден таза алып келешкеге ташаганга 5000 сом. Палбандар аракетинде. Палбандар аракетинде. Улак жерде. Палбандар аракетинде. Мына ошентип айтулуу Насыр абабыз, легендарлуу Насыр абабыз аракетинде. Легендарлуу Насыр абабыз аракетинде. Насыр абабыз аракетинде, Насыр абабыз, Насыр абабыз аракетинде. Насыр абабыз аракетинде. Насыр абабыз негедир бирөөгө жардам бергени жатат. Маңдайлап койсоң. Аттын башын кармап бирөөгө жардам бергени жатат Насыр абабыз. Абайлагыла. Ортодо Эрлиш палбан, Насыр аба, Медер палбан, Баяман палбандар аракетинде, Асыл палбан, Аяз палбан, Жодар палбан, Талай палбандар аракетинде. Башкар палбандар аракетинде. Улак абдан кызуу жатат. Айсир палбандын капысына 5000 сом турмайт экен. Азыркы соорун 5000 сом коюлду. Томпо палбандар аракетинде, Кашкар палбандар аракетинде. Эй, сөгүнбөй, эй! Мына ошентип абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан жерде оюн талаасында. Улак жерде оюн талаасында. Жодар палбан алдыңда эле турат улак, сен тарапта. Чекеде эле турат. Талай палбандар аракетинде. Медер палбандар аракетинде. Ой, ой, ой. Кашкар палбандар аракетинде. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Кашкар палбан алдыртып жатат бирөөгө. Кашкар палбан, Талай палбан. Кашкар палбан, Талай палбан, Жодар палбан, Аяз палбан. Медер палбандар аракетинде, Медер палбандар, Курманбек палбандар аракетинде. Медер палбандар аракетинде. Кула кой талаасында. Жодар палбандар аракетинде Урбак оюн талаасында жеңди. Асыл палбандар, Байко палбандар, Аскат палбандар аракетинде. Кайсы палбандын капчыгына жетпейт экен 5000 сом сору коюлду. Кулак абдан кызуу жүрүп кетти. Кулак абдан кызуу жүрүп кетти. Кулак жерде. Кулак жерде, кулак көтөрүлүү алдында турат. Медер палбандар аракетинде, Медер палбандар. Медер палбандар аракетинде. Медер палбандар аракетинде. Ой! Мына ошентип кулак дагы көтөрүлүп кетти окшойт. Ай-ай-ай, кайтара оюн талашында калды. Кайтара оюн талашында калды жерде кулак. Кулак оюн талашында. Кайтара оюн талашында. Кайтара оюн талашында жерде кулак. Кайтара оюн талашында жерде кулак. Мына ошентип абдан кызуу жүрүп жатат кулак. Кулак оюн талашында жерде. Оюн талашында жерде. Абдан кызуу жүрүп жатат кулак. Ой-ой-ой, мына ошентип кулак абдан кызуу жүрүп жатат, кулак көтөрүлүп кетти оюн талаасынан. Медер палбандын аракетинде. Медер палбандан дагы кайтты. Тележкага чыгарып 5000 сом. Мына ошентип кулак абдан кызуу жүрүп жатат. Кашкар палбан алдырып жатат бирөөгө. Кашкар палбан, Талай палбан. Кашкар палбан, Талай палбан, Жодар палбан, Аяз палбан. Медер палбандар аракетинде, Медер палбандар, Курманбек палбандар аракетинде. Медер палбандар аракетинде. Кулак оюн талаасында. Жодар палбандар аракетинде Урбак оюн талаасында жерде. Асыл палбандар, Байко палбандар, Аскат палбандар аракетинде. Кайсы палбандын капчыгына жетпейт экен 5000 сом сору коюлду. Байко палбан кайтарадан аракетинде азыр эле 6000 сом Байко палбан чыккан. Байко Кулак кызында тазалык калдыңыздар. Палбандар. Кулак абдан кызуу жүрүп жатат. Абдан кызуу жүрүп жатат кулак. Абдан кызуу жүрүп жатат кулак. М спорт клубу Кара Суу Ирлис балбан, асыл балбандар аракетинде. Насыр абабыз аракетинде, ортодо Насыр абабыз. Насыр абабыз аракетинде, Насыр абабыз. Айтулуу Насыр абабыз. Аксакалга берип койгула Насыр абага. Талай, жардам бер Насыр абага. Талай, Насыр абага чыгар, Насыр абага чыгарып койгула. Айтулуу Насыр абага, аксакалга чыгаргыла. Ой, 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 улак абдан кызуу жүрүп кетти. Абайлагыла, аттар жыгылды, абайлагыла. Ачылып калды, балдар, ачылып калды. Курманбек палван, Талай палван. Жодар палвандар аракетинде, Кашкар палвандар. Асыл палвандын жалында экен улак, асыл палвандын. Ай, ай, ой, улак. Улак кайтара жерде оюн талашында. Мына ошентип бүгүнкү биз күткөн мааракенин алтын курун Нүсү палван таштап алды. Нүсү палван. Нүсү палван. Мына ошентип Нүсү палван алып келип алды алтын курду. Алтын кур Нүсү палван алып келип алды. Машалла, машалла. Келиңиз. Машалла, мына ошентип бүгүнкү мааракенин алтын Курдун ээси маданияттан келген Нүсү палван дейт. Нүсү Келиңиз, палван. Бир эки баш калып кетесиз. Ассалому алейкум. Коноктор. Үйдө дайым тынччылык болсун. Коноктор жакшы. Өмүр сүрөлү. Айтканыңызга келсин дейбиз. Эки микрофонду берип кой. Мына ошентип биз күткөн бүгүнкү аламан улактын алтын куруна мына маданияттын палваны. Маданияттан келген Нүсү палван. Аламан улакта алтын курун колго кирди отурат. Аттын атын айтып коюп кес. Төлөйкөндөн Байкашка. Уландын Төлөйкөндүн аты, Байкашка деген Байкашка аты менен. Улан таксырдын Аламан улакта алтын курга ээ болду. Нүсү палван. Ассаламу алейкум, Нүсү палван. Ассаламу алейкум, Нүсү палван. Мына бүгүн биз көптөн күткөн акыркы мааранын алтын курун күтүп турдук эле биз. Кимдин белине буюрду экен деп, ошол убакытта келип жетти. Нүсү палван, билеңген күчүң кетпесин, палван. Ат кимдики, ат? Төлөйкөндөн Улан деген. Төлөйкөндөн мына Байкашка деген ат менен, Улан деген досунун аты менен таштап алды. Машалла, билеңген күчүң кетпесин, той кандай болуп атат, Нүсү? Той жакшы болуп атат. Ол менен алып атат. А, машалла. Молодец, билеңген күчүң кетпесин. Ремениң бир көтөрүп кой эми. Машалла, машалла. Маданияттын палваны Нүсү палван. Кут болсун, ремен. Кут болсун, белиңен күч кетпесин.